дүйнөдөгү эң ири ITB Берлин саякат жана туризм эл аралык жарманкесине бул ирет 187 өлкөдөн миңдеген компаниялар өздөрүнүн көргөзмөсүн алып келишти. Катышуучулар келген көрүүчүлөргө саякаттык кызматтарын тааныштырып жатышат. Бирок алардын ичинен эки экспонат көңүлчү ордонун айылында. Танышыңыздар, бул Тихири Канае, адам сыяктуу робот. Аны Япониянын Ташиба компаниясы иштеп чыккан. Ал чыныгы адамдай эле көрүнөт, бирок батыш элине муну кабыл алуу азырынча көнүмсүз сезилүүдө. Бир аз коркунучтуу көрүнөт. Күтүлбөгөн жерден бурулуп, жүзүн өзгөртө баштайт экен. Мунун баары келечекте боло турган нерселер. Тихиринин кызматы келген саякатчылардын суроолоруна жооп берүү. Ал англис, кытай жана япон тилдеринде эркин сүйлөй алат. Ал эми бул адам сымал робот Марио. Ал мейманканаларда менеджерлерге конокторду тейлөөдө жардам берет. Ал келген конокторду 19 тилде сүйлөп тосуп алат. Аны көргөн кишинин жүзүндө жылмаюу да пайда болот. Андан сырткары Марио түрдүү иш-чараларда доклад да окуй алат. Ошондой эле Марио ырдап, бийлеп да берет. Ага катар балдар менен футбол да ойной алат. Адам сыяктуу роботторду учурда аэропортторду кызмат көрсөтүүдө сынап көрүшүүдө. Мисалга алсак, Нидерланддын авиакомпаниясы роботторду кардарларга керектүү терминалдарды таап берүүсү үчүн колдонушат. ITB Берлин жарманкеси бул жылы 53-ирет өткөрүлүп жатат.